Çıkar. Karma koldan. Çıkar. Çetten. Siz құтқарып қалған жігіт болып тұрбайбы? Мына бала, Машалла. Ассаламу алейкум. Қандай? Жақсысың ба? Sen başını gördüm ben. Başını görüyle sayıldım. Kanday cesalın жақшыбы? Ben tanıdın mı? Daha 3 yaşar daha nevrim var. Kiçinekey. Al ene Bilal ölüp kaldı dep kırkıp da. Кутмандуу күнүңүздөр менен Адылан Жолулу YouTube каналынан урматтуу көрөрмандары. Бүгүн биз дал ушул каналдан ушул 5-6 жаштагы бала 2-3 күн мурун судан агып бара жатканда ошол шаарыбыздагы 122 маршруттук каттамдын ээси жаш баланы куткарып калган. Ошол туурасында азыр сөз кылабыз. Агай, саламатсызбы? Сиздин аты жөнүңүз ким эле? Benim atım Matkалык Медет Улукбекович. Четирак чыгып алыңыздар. Ошол Медет ага айтып берсеңиз, сиз ошол жаш баланы кантип куткарып калдыңыз суданчы? Ошол өзүңүздүн куткарып алганыңыз туурасында айтып берсеңиз. Маршруттук каттам боюнча Моңгол остановкадан жылганмын. Бул остановкага жол остановкасы болот. Ошол жерден жылып, ошол жака карап өз каттам боюнча баратканмын. Ичимде 4 аял киши, 1 эркек адам болгон. Бул Ынтымак көпөрөсү. Ынтымак көпөрөсү деп аталат. Тигилонда турган, машина жанында турганбы? Ошол бала ошол жерден түшкөн, по-моему, менимче. Ошол жерден түшкөн. Агып келип мына жака келген. Мен агып келип бул жака эмес. Ошол жаш балдар. Бул жерде жаш балдар кирген го, булар агып кетпей экен, катуу акса керек, суу. Кантип көрүп калдыңыз баланын аккандыгын? Мен ошол баратып бир адамдын башы сууга кирип чыгып, жаратканын көрүп калдым. Жакшылап карасам, жаш бала сыяктуу көрүндү. Анда марштты чекеге тарттым, ой, алке деген сөз чыкты өзүмөн, жаш бала алып бара жатат деп. Үстүңкү футболкамды чечтим, чечип баланы көздөй сууга сайылдым. Сайылдым, бирок оң жерде көпөрөтүп, көпөрөгө мен жетпей калдым. Сол оң кол менен чабак атып, мына көпөрөгө балдар чыгып аткан. Көпөрөгө жетпей калдым. Ошол бойдон экөөбүз агып, ол менен чекеге чыгардым баланы. Ол сол колумда бала болду, оң кол менен чабак атып. Могул жакта жаш балдар болгон. Ким жок эле. Мен айттым, ой балдар, жип бергиле мага, жип деп сурандым. Аркан жип болгондо мен үчүн баланы чыгарып өтө оңой болмок. Бирок ана ошол бетонго мен колум жетти, баланы чыгардым. Бирок мен сууну тайчыны ылайык экен. Күчүм жетпеди. Акыры көзүмө ошол темир турба түштү. Ошол маалда мен уже жакындап калдым, 15 метр бар эле. Эптеп жан талпа менен ошо темир турбага эптеп жеттим. Ошондо бир кубат деген баланы чакырып келип калганын. Тартып ал баланы дедим. Эптеп баланы тартып чыгардык. Бирок мен өзүм суу эрте менен суусузда экен, өтө калчылдап калдым. Бирок баланын үйүнө бара албадым. Катуу Бирок ата-энеси абдан ыраазы болсо керек сизге бирок, ыраазычылыгын айтып келип кетишти да. Ата-энесин чынында эми азыр келаттыр. Ата-энеси азыр ата-энесин көрөбүз, баланы дагы көрөбүз. Ошол эми менин оюм ушул бала ушул Кыргызстандын Кудай кааласа бир улуу ишмер адам болуп чоң өссө керек. Мен бул каналдан биз чынында 5 жолун ары, 5 жол бери өтөбүз. Маршрут каттам боюнча. Күнүгө. Көпчүлүк шофёрдун көзү ушул каналда болот. Себеп дегенде көп жаш балдар агат, башка болот. Мен өзүм коллега, мен акем болот. Алдагы бир баланы куткарып калды. Ушул Жакында. Алып чыга албала керек. Чоң айтат, Кудайга шүгүр. Өзүңүздү аман эсен, бала аман эсен чыккандыгына мындай өтө кубансаңыз керек. Ыраазы болуп, мындай өзүңүздүн кылган жумушуңузга. Өтө кубандым, өтө сүйүндүм. Себеп дегенде бир баланын өмүрүн сактап калды деген нерсе бул өтө чоң неме болсо керек деп ойлойм. Чоң бакыт деп коём. Анан
Ал балдар чоңоёт. А бул машинадан түшүп келе жатат азыр кимдер экен? Чынында. Сиз куткарып калган жигит болуп турбайбы? Мына бала, Ошол. Ассаламу алейкум. Кандай? Жакшысыңбы? Соктарың жакшыбы? Сиз апасы болосузбу? Мен бир жагы чоң апасы, бир жагы. Делфин кандай анаңы? Мен таандыңбы? Салам алейкум дейсиң. Башыңы көрдүм мен. Башын көрүп эле сайылдым. Кандай ден соолугуң жакшыбы? Мен таандыңбы? Sen men кармадым. Анан кетейин, көтөрүп, судан көтөрүп. Кайсы жерден кармадыңыз? Мен Колунанбы же? колунан кармалбадым. Көйнөк баркан көйнөктөн кармадым да. Көйнөктөн кармап, колунан кармап. Кайрын түшүптүр. Ол тымактан түшкөн, по-моему. Мен ана көпөргө жетпей. Ошол тымактын менен анау неме остановка турат го, ошол жердин нар жагында туруп тур дагы. Ошол жерден ба эки колуна тапскасын кийип, суну карап турганда түшүп кетти. Эртең менен Сууну карап туруп эле түшүп кетти. Суну карап туруп, да 3 жашар да бир неберем бар. Кичинекей. Ал эне Билал өлүп калды деп кыйкырып тур да. Укпапсызбы? Ал мен базарга кетип калганмын да, продукт алып келем деп. Булар төшөктө калган уктапчы. Эртең менен. Мен 9-дан өтүп кеткенмин. Булар ошо 14 мен неме. Мени күтүп барышыптыр да. Балаң Күндө неме кылат элем да, базарга кетип атканда 20 сом. Нава 8 жаш болоюн деп калды. Сентябрда 8ге чейин. 8 жаш экен да, 5-6 жаш деп ойлоп калдык эле. Канчада окуйсуң? Биринчи класста. Биринчи класста окуп калдың. Сен кантип агып кеттиң, ушуну айтып берчи. Айт. Каналдын мойнуна турат элем, башым өлүп кетти. Аса мен ошо немеге кеткенде буларга акча берип кетет элем да, мурунчу. Анан булар уктап атканда барып келе калайын деп кетип калган элем. Булар туруп дагы термоска чай куюп демдеп койдум эле, аны ичиптир дагы, бир куюмдан ичиптир дагы. Болду, апамды күтөбүз деп туруп, берип кичинекей беришип алып туруп, мына бияка өтчү эмес эле буларчы. Накыбетте камап бар да ошодон эле алат эле алгандычы. Анан бул болсо эрчитип өтүп тур да, анан ал мындайраак турган окшойт. Же ошо сүйлөбөй экен бул каналды карап тургандачы. Анан кийин бул болсо өзү айтып атпайбы? Мынтип тапскасын колуна кийип туруп, мынтип карап турат экен каналды. Же бул өзү айтып атат, мен неме кылдым деп, чочуп кеттим деп. Же баш айланып кеткен да, ошондо. Эмне болуп чыгылганын өзү деле билбей калыптыр. Канчага чыктың? 8ге. 2 класска көчтүңбү? Кандай болдуң? Кыйналдыңбы? Агып кеткенде же кандай суу жутуп? Коркуп. Корктуңбу? Сиздин ушул небереңиздин өмүрүн сактап калган өмүр сакчысы булагай экен. Өзү маршруттук каттамдарда ошол ээл ташып, күнү түнү ошол 15-20 жылдан бери элдин кызматында кызмат кылып келе жатат экен. Биринчи жолу көрдүңүз окшойт, Мен биринчи жолу ыраазычылыгыңызды билдирип койсоңуз да болот, агайга ден соолук карап. Ушундай агайларыбыз боло берсин, көп болсун. Ошол дүйнөдөгү жакшы нерселердин баарын силерге каалайм. Ушу менин баламын, неберемдин өмүрүн сактап калган үчүн сага чоң рахмат. Майла. Ошо өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, элдин арасында элдин кызматын кылып, элдин керегине жараган ошо үй бүлөң менен бактылуу боло, өмүрүң узун болсун. Тойдо чакырасың, унутпай. Тойдо чакырат. Не балам, Бул балага мен сүйүнгөнүм себеби башка бала болгондо агып, же колун кыймылдатпай суунун астына кирип кетет эле да. Бул бала колун кыймылдаткан үчүн гана башы көрүндү да. Мен ошол чоң кишилик. Кандай сүзүштү билбей кандай түшүп кетип калган. Бул колу путу чыгып атты кичине, колу. Тапчкасын колуна кийип алып, анан каналдын боюнда мынтип туруп анан кийин көп суу дегенде башайын. Сиздин небереңизби? Өмүрүм мерсине Кыргызстан келечегине жарай турган депутат болуп, президент болуп, чоң адам болот. Батаңызды берип койсоңуз да болот ушул балага. Анан жыйынтыктайлы программаны. Кыргыз элимин, Кыргызстанымын келечегине жараган чоң адамдардан бола балам, өмүрүн берсин. Тынчылык басар да Кыргыз элинде. Рахмат. Директордага интервью берип Бул ошо. Сыйлап Ава, рахмат сизге де. Майли, сага да ден соолук. Сууга түшкөндө абайлап түшүп экен, Түшпөй жүрө бала. Түшпөй деле кой бул суу, улуу суу экен. Мына балдарга коркпой эле ойноп жүрүшөт экен бул жакта. Ушундай балдардан этет болуш керек да. Негизи мына бул өтө кооптуу канал экен, Бул өтө катуу агат да. Көмөт адамды. Адамды көмөт. Сол жактан. Бизге директорубузга. Директоруңуздар да келип калды. Саламатсызбы? Ушундай
баатыр коллегалар менен иштеп атканга сиз дагы сыймыктанып атсаңыз керек. Абдан сыймыктанабыз. Өткөн жылы мынау водителибиз дагы бир баланын өмүрүн сактап калган. Бул керектүү нерсенин бардыгын кылып МЧСтин наградасын алган. 122 маршруттук каттам. 122 маршрут. Быйыл мынау жигит ушундай эрдик кылып бир адамдын өмүрүн сактап калып атат. Ушундай коллектив иштегенге биз да сыймыктанабыз. Бул коллективдин арасында биз дайым ошо жетиштүү иштерди алып барып, адам өмүрүн сактоо боюнча МЧСтин жанагы өткөргөн окууларын бардыгын айтып турабыз да. Анан ушу коллективдин өздөрүнүн адамдык жогорку сапатынын негизинде ушундай адамдардын өмүрүн сактап калып атат да. Ошого балдарга мен да чоң рахмат айтам. Рахмат. Элдин кызматында болуп. Сиз буга чейин дагы адамдардын өмүрүн сактап келген турбайсызбы? Бул бала Канчанчы? 3-чү бала болду, судан алып чыгышым. Армияда Кара деңизде бир чубаш баланы алып чыктым 88-жылдары. Ага чейин мына алтын магазин жанынан ал жактан 3 жашар урфуз алып чыктым. Биринчи алып чыкканым өтө кыйын болгон, себеби сууну көп жутуп көп кыйналдым. Алгыс чоңоюп калды. Чоңоюп калды. Менин максатым ошо эптеп ушу суудан чыгып кетсе, адамдын өмүрү, адамдын келечеги өтө кыйын, баа жеткен нерсе да. Чоң рахмат сизге. Аман болуңуздар. Маселе болсо, иш боло турган болсо, кайрылып, жакшылыктарыңыздарды ошол биздин канал аркылуу эли журтка кайрылып кабар берип турсаңыздар болот. Рахмат сага дагы. Биз дайыма сени көрөбүз. Ушундай адамдардын жакшы жактарын, ушу жетишкен жактарын, жетишпеген жактарын баарын тиликтери ушундай жүрөсүң. Дайым ишиң ийгилик болсун. Сенде журналисттер эл менен аралашып көбүрөөк иштесин. Ушу силерде жаштар ушу бардык нерсени тегиз чагылдырып барса, биз дагы мамлекеттин келечеги үчүн, бала чаканын келечеги үчүн жакшы нерселер болот деп ойлойм. Ишиңе ийгилик, аманчылык, жакшылык болсун. Дайым ушундай жакшы нерселер. Мен балам калпак кийгизет экен агасы. Калпак кийгизет экен. Башың эңки. Калпагыңыз башыңыздан түшпөсүн де. Аман жүрүңүздөр. Өмүрүңүз узун, мына чоң жигит болгон, президент бол, депутат бол, анан сууга көп чыгарган, чоң экенде. Макул анда, тынч болуңуз, ден соолукта болуңуздар. Эң башкысы аман болуңуздар. Урматтуу YouTube көрөрмандары, биздин YouTube каналга атайын кайрылуу жолдошкон. Ушундай бир баланын өмүрүн сактап калгандыгы туурасында